Edil Baysalov Bakiyevti korgop çıktı. Jeenbekov hakikatçının şaylığı jokko çıkışı gerek deyit. Баткендеги курулушчулар акчасын ала албай дагы чыгышты. Алды даушлар боюнча кеп кылабыз, саламатсызбы? УКМК кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш ишин козгоп, Талас облусунун мурдагы башчысы Бакытбек Нарбековту, Талас шаарынын мурдагы мэри, Талас облусунун өнүктүрүү фондунун директорун жана Талас райондук курулуш жана инженердик инфраструктура башкармалыгынын мурдагы жетекчисин, ошондой эле Ника Кейжи курулуш компаниясынын өкүлүн кармады. Коопсуздук комитет алар атайлап тигүү фабрикасын куруу үчүн долбордун суммасын жогору көрсөтүп пайдалуу эмес келишимге кол коюшканын аныктаган. Мындан улам облустуу өнүктүрүү фондунан компаниянын эсебине 25 миллион сом мыйзамсыз которулган. Чиновниктер бул суммадан үлүш алган деп шектелүүдө. Баткендеги чек ара жаңжалында талкаланган үйлөрдү курган курулушчулар акчаларын ала албай жатышат. Айтымдарында тендерди уткан Аманат Инвест курулуш компаниясы жалдаган субподрядчылар курулушчулардын иштеген акчасын бербей жатат. Болгонунан жабык калган үйлөрдү куруу курулуш болуп Аманат Инвест деген строительный компания тендерди уткан. Анан Аманат Инвест өзүнүн tenderden tutulan üylerdi emek vermeyen, subadretçik degen. Biz o şu kelecek yıldızı degen cöndü, ben kelecek yıldızı cöndü ayıp gideyim. Kelecek yıldızı degen bu direktörü, anan uçucu dili özgür krajdanin, krajdanin Özbekistan. Biz o şu krajdanin Özbekistan atı cönü Mahmudov Abdurrahman. Ушул аладан достук айылынан общий алганда 7 миллиондун айланасында акча ала албай жүрөбүз. Арабызда ар кандай адамдар бар. 5 миң сомго муктаж адамдар бар. Эми биз деле ал акчалардын бүт бары өзүбүздүн акчалар эмес. Акчалар фирмалардан алган акчалар бар. Күн сайын үйгө келип даттанады. Бизге уже товар берип койду фирмадан. Фирмадан уже блок коюп койгон да. Айерден биз эми тиричилик кылыш керек. Мисалы мен өзүмдү айтсам, бала чакам бар, ата энем бар. Ошолордун баардыгы мага көз каранды да. Чыккандарды бүт баары көчөдө калды. Мектепте да жашап атты. Ошол маалда кайсы келишим деп айта аласың? Келсе. Башында жакшы эле иштеп келатканбыз. Аягына келип күчүтүп атышат да, акчалар бербей. Эсиңизге салсак, Баткендеги үйлөрдү курууга тендерлерди уткан Аманат Строй Инвест компаниясына байланыштуу чуулу иликтөө чыккан. Анда аталган компаниянын артында президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси Канбек Туманбаев турары айтылган. Туманбаев муну жокко чыгарып, курулуш иштери мыкты жүрүп жатканын айткан, бирок андан бери бир нече курулушчу акчасын ала албай жатканын айтып арызданып келет. Кече парламентте Бозгун президент Курманбек Бакиевти реабилитациялоо боюнча түшүндүрмө талап кылган депутаттар Эльвира Сурабалдиева менен Эрулан Кокуловко министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов жооп берди. Байсаловтун пикиринде Курманбек Бакиев өзүн коргогонго укугу бар. Биздин өлкөдө сөз эркиндиги бар. Журналист кимди керек деп эсептесе, ошондон интервью алууга укуктуу. Маселеге кызыгуу жогору, тема суроо талапка ээ. Жаран Курманбек Бакиев ошондой эле кылмыш сотунда болобу же коомдук пикирди жана анын республиканы башкаруусуна тарыхый баа берүү менен болобу өз кызыкчылыгын жана өзүн коргоого укуктуу. Мурдагы президент Курманбек Бакиевтен маек алган УТРКнын кызматкери курултайдын төрагасы Кадыр Кошалиев сынга кабылып, маселе парламентте көтөрүлгөн. Качып кеткен президент Бакиевтин интервьюсу боюнча Кадыр Кошалиев деген КТРКнын алып баруучусу экен интервью алыптыр да. Ошол адамды же жумуштан алышсын, же болбосо деген КТРК атайын мындай улуттук телеканал катары Бакиевтерди актайм деген реабилитация процессин баштадыбы деген суроого элге ачык жооп беришсин да. Акыркы маалдарда экс президенттерди реабилитациялоо боюнча жумуш жүрөткандай сезилип атат. Акыркы маалдарда бул кишилер көп интервью берип, көп соц тармактарга чыгып, көп жерлерге чыгып калды. Мен дагы мындай бир жооп күтүп атам азыркы маалда. Чындап эле ошондой болуп атабы? Силердин оюңар кандай? Эгер эл унутуп калды, же болбосо эл менен унутулуп калды деп аткан бирөөлөр ойлонуп аткан болсо андай эмес.
Ал эми Кадыр Кошалиев сындарга жооп кайтарып, Бакиев менен болгон маектен сындай турчу деле нерсе көрбөгөнүн, калган президенттер менен дагы маектеше турганын билдирди. Эми ал жерде жашыруу нештеке жок, ачык айрым маектешүү болгон. Кулагына жаккан, жакпаган суроолорду Аскар Акаевичке деле, Курманбек Салиевичке деле бергем. Анан эми раз YouTube каналдан биринчи чыгып кеткенден кийин Аскар Акаевдин көрсөтүүсү деле даяр турат. Ал деле жакын арада биринчи ошол YouTube'дан бериле турган болуп атат. Анан да калгандары 5 жетекчини кезек-кезеги менен мисалы Роза Сахнага, Алмаш Ашеничке, Сооронбай Шарипчике дагы ушул эле сунушубуз бар. Кезеги менен бардыгына ушул 50 мүнөттөн кыргыз ааламынан убакыт берели деген. Эч кандай приоритет, кайсы бирөөсүн актоо, жактоо деген жок. Кулактарына жага турган, жакпай турган ар кандай суроолор берилген. Алар да өздөрүнүн жообунда жасаган иштери, ийгиликтери, кемчиликтери жөнүндө ачык айтып, керек болсо элден кечирим сураган жерлери да бар. Бул барып келип эле иштин алга жылышына жакшы өбөлгө түзмөк да. Мен ойлойм, КТРден кетеби, YouTube'дан кетеби бул жашыруун сыры эмес, элге айтыла турган ойлор өзүнүн кимдир бирөөлөрүн оозу менен эмес, ошол Кыргызстанды жетектеген мурдагы биздин экс башчыларыбыздын ой пикирлери өздөрүнүн оозу менен айтылганы бул жакшы, бул тарых деп ойлойм. Эми мындан ары деле бул долбоор токтобойт. Буга чейин УТРК Кадыр Кошалиев мурдагы президенттен маек алуу боюнча каналдын жетекчилигине эч кандай маалымат бербегенин кабарлаган жана маек боюнча ички иликтөө жүрүп жатканы айтылган. Садыр Жапаров бүгүн 19 майда Кытайдын Сиян шаарында өткөн Борбор Азия Кытай саммитинде Кыргызстан эгемендик алгандан бери чек араларды жөнгө салуу маселелерин чечүүдө конструктивдүү мамиле кылып келе жатканын айтты. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Биз Кытай Эли Республикасы жана Казакстан Республикасы менен биргеликте мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо иштерин ийгиликтүү аяктадык. Өзбекстан Республикасы менен биргеликте кыргыз-өзбек чек арасын делимитациялоо маселеси ийгиликтүү жыйынтыкталды. Азыр өзбек кесиптештерибиз менен чек араны демаркациялоо иштерин бүтүрүү боюнча активдүү иш алып баруудабыз. Ушул эле багытта достуктун жана ынак коңшулук духунда Тажикстан менен кызматташууга дилгирбиз. Белгилей кетсек, бүгүн 19 майда Сиян шаарында Кытай-Борбор Азия саммити өттү. Ага Борбор Азиянын 5 мамлекетинин Кыргызстандын, Казакстандын, Өзбекстандын, Тажикстандын жана Түркмөнстандын президенттери катышты. Саммиттин алкагында Азия өлкө башчылары жана Кытай лидери Сиянда бак отургузушту. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жаңы шайланган акыйкатчы Жамила Жаманбаева менен жолукту. Жолугушууда адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоо жаатындагы маселелер, акыйкатчы институтунун ишмердүүлүгүн жакшыртуу чаралары боюнча талкуу жүрдү. Жапаров Жаманбаеваны жооптуу кызматка шайланышы менен куттуктап, президенттик администрация акыйкатчыны колдой турганын билдирди. Ал арада талкууга алынып жаткан акыйкатчыны шайлоодогу мыйзам бузууларга президент реакция кылып, шайлоо жокко чыгышы керектигин оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков айтып чыкты. Кечээ күнү жогорку кеңеште омбудсменди шайлоону көрдүм. Бийликчил депутаттардын жогорку кеңештин омбудсменди шайлаганын. Бул Түркмөнстан же Тажикстан болсо биз унчукпай койсок болот эле. Бирок биз Кыргызстанда жашайбыз. Кыргызстанды жакшы мамлекет кылгыбыз келет. Бүт бардык элибизге, мамлекетибизге үлгү боло турган жогорку кеңеш омбудсмендин шайлоосун ушундай өткөрө турган болсо, анда биздин мамлекетте жогорку кеңеште бийликчил партияларда проблема бар экенин далил болуп эсептелет. Мен ойлойм, президент буга реакция кылышы керек. Жогорку кеңештеги бийликчил партиялардын берген добушун жокко чыгарып, кечээ күнкү шайлоо омбудсменди бул дагы жокко чыгарышы керек. Жана жазаланчулар жазаланып, отставкага кетчилер отставкага кетип, камалчулар камалса, анда туура болот. Белгилей кетсек, 17 майда жогорку кеңеш жаңы акыйкатчыны шайлоо учурунда депутат Карим Хаджезда бир урнага 2 бюллетен салып жатканын Апрель ТВ тартып алган.
Siz Arça Media redaksiyası dayardağan jaŋılıktar çıgarılışın görüp jatasız. Bizden YouTube kanalga katılıңыз. Bizden XTV telekanalından görüp jatkan bolsoңuz, ekranda körsötülgön QR kod arkылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ленин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкерлер Илгиз Шаменов, Равшан Жээнбеков жана Акыл Айтбаев конституциялык укуктары бузулганын билдиришти. Алардын өкүлдөрү борбордук шайлоо комиссиясына жана укук коргоо органдарына арыз менен кайрылышкан. Талапкерлер УТРК'нын эфириндеги теледебаттарда башка талапкерлер менен бирге чыгып сүйлөөгө мүмкүнчүлүк берүүнү суранышкан. Шаменов камерадагы бардык байланыш каражаттары менен камсыз кылууну жана шайлоочулар менен жолугушууларды өткөрүүгө мүмкүнчүлүк берүүнү суранса, Жээнбеков баш коргоо чарасын үй камагына өзгөртүүнү талап кылган. Бирок тергөө органдары арыздарды канааттандыруудан баш тартты. Конституции и конституционного закона о выборах президента и депутатов Жогорку Кеңеши предполагает создание равных условий всем зарегистрированным кандидатам в депутаты. Сегодня мы видим, что в отношении кандидатов в депутаты Равшана Жээнбекова не созданы равные условия, и он лишен равного избирательного права. Эскерте кетсек, учурда генпробат иши менен кармалган Равшан Жээнбеков, Илгиз Шаменов жана Акыл Айтбаев абактан шайлоого катышууда. Ленин округу боюнча Жогорку Кеңештин депутатын шайлоо 28 майда өтөт. Генпробат маселесине байланыштуу камак толтурган активист Атай Бейшенбек айып изоляторуна киргизилди. Бул тууралуу 18 майда жаз аткаруу кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда буга пландуу тинтүү учурунда активисттин жанынан уюлдук телефон табылганы себеп болду. Жаза камерасы бул түзөтүү мекемесинде кармоо режимин бузгандар үчүн камералар жайгашкан түрмөнүн атайын бөлүмү. Жазалоочу камерага киргизилген туткундун укуктары өтө чектөлүү. Тактап айтканда ага барууга тыюу салынган. Сырттан эч нерсе киргизилбейт. Өзүнө тиешелүү болгон нерселерди дагы жаза камерасына алып бара албайт. Кыргыз-Өзбек чекарасындагы генпробат суусактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин ачык билдирип чыккан. 20'dan ашуун белгилүү саясатчы активисттер былтыр октябрда тергөө абагына кармалган. Кийин алардын айрымдары үй камагына чыккан. Кармалгандар өздөрүнө тагылган айыпты саясий куугунтук деп баалап келишет. Апта соңундагы окуялар топтому ушулар болду. Берүүнү Жыйынтык Тайм салматта калыңыз. Кыргыз Республикасынын акыйкатчысына кыйноолорду алдын алуу борборуна билдирүү. Генпробатчылардын мыйзамсыз камакта отурганына 7 айдын жүзү болду. 2022 жылдын декабрь айында бардык генпробатчыларды мурдагы абак бөлмөлөрүнөн башка абак бөлмөлөрүнө которушкан. Эми 15 майда Равшан Жээнбековду, 17 майда Илгиз Шаменовду дагы башка абак бөлмөлөрүнө эч негизсиз которушту. Ал эми Атай Бейшенбек уулуну 18 майда 3 күнгө штраф бөлмөсүнө камашты. Биз бул аракеттерди өз оюбузду ачык билдиргенибиз үчүн бизге жүргүзүлгөн моралдык психологиялык басым жана саясий куугунтуктун ыплас жолу деп эсептейбиз. Мындай ыплас саясий куугунтукка каршылык билдирип 19 майдан баштап төмөнкү талаптар менен саясий ачкачылык жарыялайбыз. Генпробатчыларга болуп жаткан моралдык психологиялык басым токтотулсун. Равшан Жээнбеков, Илгиз Шаменов, Атай Бейшенбек уулу мурдагы өлтурган абак бөлмөлөрүнө кайтарылсын жана улам улам абак бөлмөлөрүнө которуулар токтотулсун. Мыйзамсыз камакта отурган генпробатчылар, СИЗО 1, 19 май 2023 жыл.